Мен Ахал вилоятынын Көктөбе тарабынын Яңгала Дайхан бирлешигинин Кереннеси Кошоевдин урагыды. Өзүм арада айтсам чүйүл. 8 гектар жер пакт эттим. Туулу пакталан жагдайлар кобуй. Буда атлан химмесин аңырсын. Дайханлары дөөлөт тарапынан эхлидилен химаяттар өз вактын эдип бирон сон болуя бүстүнлүклөр. Жылын жылына да сүрүт компаниялардан тәрден тәрде кубатлы өндүрүк техникалы берип туур. Ерлеми вактында сүрүлүп туур, дүлдөнүп туур, экилип туур. Суулумы дөкүлөмү вактына берилип туур. Пактан буудайын таасырлын унак татап эс кесилип туур. Шу ишлен химмесине сулатлын нетиже деп түшүнүяс. Овозолумуз дүйп көтөрүп үткөдү. Пакта, буудай, көк, бакча хем өнүмлөмүн. Килим оглуну хатырлыгын бакалым. Себеп деп атлан хем мес өлмөс ахын эди. Бул вакыт кесен тен келген байкаларга мусул бермелет деп биле биз катып бергенди. Бир айда бир нерсе керек министрлер кабинетинин мезгилин эсеп мында да халк бекитти бир нерсе перманара болсо көтөр. Урматтуу президентимиздин жол башчылыгына шаарларыбыз, этраплымыз, оолумуз деп көтөрүп өткөдү. Терет көрөйлүң оолумуз, тәзе мектептер, тәзе сагылар багында жок. Шуң менен смараттар дөгрөп атып кетип курулуп кетип өтөр. Этрап мерекелерибиз де дил сурайал. Сагалдыш мерекелери, спорт мектептери, яшай шайларын жыгырдан пайлап халкыбыз бегенер өтөр. Авада Милли Театр Сухонамызда, Ашхаба шәһәрмездә бер нәрсә маратлар асып беркеп өтер. Авада Милли Театр Сухонамызда һәр улгым өчен сагалдыш мәркәзләренә башып берде. Бу сагалдыш мәркәзләрдә дә һәм улгымларның өңдә бар, юл башчылары, кәрен әсәре, ишләре, дин җәлиялары ва сагалдыш мәркәзләр. Шулай атлан һәм мәһәмәдем өчен әйтелгән алададыр. Киләчәктә дә халкыбыз өчен, ватаныбыз өчен, дөньяны гүнәдә